Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. ТВ1 каналында иш күндүн кечи уланууда. Бүгүн кызыктуу мейманыбыз бар. Мен чынын айтайын, агайды көптөн бери ушул долбоорго келгенден баштап эле күтүп келатам. Себеби агай менен сүйлөшө турган сөзүбүз дагы көп, талкуулай турган окуялар дагы көп болуп кетти. Жогорку кеңештин 3 жолку чакырылышынын депутаты, коомдук ишмер Карганбек Самаков. Ассаламу алейкум агай. Кандайсыздар? Жакшы бир сөздөрдү айтайын дедим элем, толкунданып кеттим. 4 декабрда чакырайын дегем агай сизди. Сиз талашта болуп калдыңыз Манас күнүнө карата. Анан баягы жеке жолукканда көп эле айтып жүрөм, бирок дагы бир ирет ушул Манасты эпостун дегеле ушул адабий чыгарманын Манастын өзүнүн баалуулугун бир эл аралык деңгээлге көтөрүп бергениңиз үчүн дагы рахматымды айткым келет. Себеби ортодо рахматты айтмак тургай таяк жебедим. Таяк жегенде убактар көп болуп кетти. Ооба, ооба. Саясат деген оор экен багай өзү. Саясат албетте оор. Баягы саска кирип чыга албай калгандай эле чабалактай бересиң. Утур бирде менин жазагым келет. Мисалы үчүн парламентте бу Бакиевтердин убагында биз 29 мандат уттук, бирок аны тартып алды. Ошону кошкондо 4 чакырышка депутат болдум. 2 тышкы саясат жетектедим 2 созутта. Бир чакырылышта фискалдык экономикалык саясатты жетектедим. Анан парламентте 5 жыл иштегенде бир үйдүн фундаментин куйгандай болосуң да. Анан эми фундамент үстүнө кирпич коюш керек, дагы бир парламент керек болот. Анан кирпич койгондон дагы бир парламент керек, крышаны жабыш керек, жылуулук коюш керек, элге бир жакшы шарт түзүп бериш керек деп ойлонуунун үстүндө жүрө берип, убактында кандай өткөнүн билбейсиң албетте. Ал саясий чөйрөдө өтө көп талаш тартыш болот, интрига болот. Элдин кызыкчылыгын көздөйм десең, көп жерде пикирлер келишпес болот. Саясатчылардын ортосунда талаш тартыш абдан көп болот. Анан өзүңдүн тоолуу алыс трудно доступный регион деп коет, ошондойлорго керектүү бир социалдык багытта маселелер болот, талаш тартыш болот. Оор эле, оюнчук эмес экен саясат. Оюнчук эмес. Мындай көбүрөлөр айтат да, бул мындай жугуп калган оору, андан айыгыш мүмкүн эмес, ошо өмүр бою эле саясат менен жүрө бересиң депчи. Саясаттын бир нугуна кирип алгандан кийин чыга албайт экенсиң. Туптуура айтканда, оору сыяктуу. Бирок ал эгерде өзүңдүн кызыкчылыгыңа колдонсоң, өзүңдүн каражаныңа тартсаң, муну саясатчы деп эсептөөгө болбойт. Элдин жүгүн аркалап, эртеңки элдин турмушу, келечек муундун өсүп өнүшү, мамлекетти саясий экономикалык баткактан сууруп чыгуу, өнүккөн мамлекеттердин катарына кошууга өзүнчө дилгир болуп чуркоо, бул өзүнчө саясаттын нумары. Мен агай сиздин жанагы өтө чоң бир саясий куугунтук деп айта берейин, эми мен андай укугум бар болуш керек айтууга. Ошол саясий куугунтук болуп жатканда Бишкек шаардык сотуна бир барып калдым, жумушум менен байланыштуу. Анан ошондо сыртта турган бир бейтааныш аял туруптур. Анан мен суроо узатып калдым да. Сиз ким болосуз бул кишиге десем, бул киши мени тааныбайт, мен бул кишини тааныбайм деди. Мен бул кишини жөн эле колдош үчүн келип сот бар экенин билип депчи. Бирок мен бул кишини тааныбайм, бирок мен Манасты тааныйм дейт да. Мен Манасты тааныйм, бул кишини Манастын арбага колдош керек деп келиптир да. Анан колдодубу? Эми мындай бир сезимдер барбы ушул? Пендени колдой турган бир эле Алла Таала. Бирок түшүнгөн кишиге, анан түшүнбөгөн кишиге деген жактай бар. Манас дүйнөсүнүн бүгүнкү күндө бар экенине мен ишенем. Балким кээ бирөөлөр ишенбейт. Себеби ушул Манас дүйнөсүндө биздин улуттук дөөлөттөрүбүздүн ана башы деп Манас деп Чыңгыз атабыз айтып кеткен эмеспи? Ошого чуркап жүргөн жылдарымда мен көп нерсеге мындай жолугуу болду, көрүнбөгөн бир нерселер көрүнүү болду, кулагыма кандайдыр бир айтуулар келди. Ошондон улам жүрөгүм темирдей бекен болуп, мен баягы чоң үлкөн мамлекет тартып алган биздин улуттук дөөлөтүбүздү кайтарам деп аттандым да. Болбосо бизде жалпы негизинен алганда ошол кездеги президентибиз каршы, өкмөтүбүз каршы, парламентибиз каршы, жана башка чиновниктердин баары каршы болуп, баягы согуш талаасында жалгыз чапкылап жүрдүм да. Эсен Мусаков деген бир депутатыбыз гана жардам берип жүрдү морально.
калган чиновниктердин баары тең баягы кумга башын сайган страустей болуп гана жашынып бербедиби. Эми бул суроого эгер туура көрсөңүз мен кичине мындай чечмелеп берип койсом. 2009 жылы Манас эпосу дүйнөлүк мураска Кытай эл республикасынын атынан катталып кетти. Биз 2006 жылы ЮНЕСКОнун конвенциясына мүчө болгонбуз. Ал конвенциянын негизинде 2007 жылы бул номинацияны караганда ошол кездеги өкмөт сөзсүз түрдө коңгуроо кагып, чапкылап, таламын талаш керек болчу. Бардыгы тең чогулуп туруп жанагындай жашынып отуруп алгандагы керек болсо ошол кездеги ЮНЕСКО боюнча улуттук комиссияны жоюп жиберген. Кийин ошол кездеги маданият жетекчилиги, тышкы иштер министрлиги жетекчилиги бардыгы тең Кытай мамлекети тартып алды, болбоду, эми ушул ойдон калдык деп гана кол шилтеп басып кеткен. Эл арасында уюм коомдор түзүлүп, аябай ызы чуу болгон. Бирок ал биздин ички саясатыбызда гана калып кеткен. Ошондо мен дагы ушул ызылдаган элдердин, ичи күйгөн элдердин арасында элем, эгер Кудай буйруп бир мүмкүнчүлүк болуп калса, ушу Манас атабызды, Манас эпосубузду, улуттук дөөлөтүбүздү кайтарып келүү деп ушундан баштайт элем деп ниет кылдым эле. Тагдыр ушундай болду, 2010 революция болду дагы, парламентке келип, дароо ушу ишке аябай алыштым. Америкага чапкылап бардым. Көбү түшүнгөн жок, эмне үчүн Америкага чапкылайт, башкы кеңсе Парижде турса деп. Бул жана Америкада мен конгрессмен, сенатор досторумду коштум. Япониядагы депутат досторумду кошуп, себеби булар ЮНЕСКОда абдан орунду ээлешет, кадыр барктуу орунду ээлешет. А биздин Кыргызстандын, мисалы үчүн Францияда элчилиги да жок, өкүлчүлүгү да жок, иштеп аткан кишиси да жок да, бир 300-600 километр алыстыктагы Бельгияда биздин элчилигибиз бар, эми шарттар жаша келсе келет, келбесе жок болот. 157 мамлекеттен дипломатиялык сүйлөшүү жүргүздүк. Бул бир ооз сөз менен айтып койгон менен 3 жылдын ичиндеги дээрлик ат көтөргүс эмгек деп эсептейм. Ар биринин өзүнүн элине, шартына жараша сүйлөшүү жүргүзүш керек. Темене тартып төбө алат деген Кыргыздын улуу дипломатиялык шарттарын жасап отуруп, дээрлик көпчүлүгүн 198 мамлекеттен ошо 157синин макулдугун алып, чапталган конвертин, кол коюлган макулдугун алып, жеңип кеттик. Ага чейин Кыргызстандын тарыхында, Борбордук Азиянын тарыхында биринчи жолу ошол комитеттин мүчөлүгүн жеңип алдык. Кыргызстан Монголия менен, казактар менен талашып калып, аны жеңип алдык. Вице-президентин жеңип алдык. Ошентип баягы жеңилдик болуп отуруп, Кудай буйруса жеңип келдик. Анын аркасы менен Көкбөрү 2012 жылы Көкбөрү болуп Казакка кетип аттı эле. Аны 4 жыл кармашып отуруп, Кыргыз элинин дөөлөтү катары улуттук ЮНЕСКОга каттаттык. Боз үй, Алагеш, Шырдак, Айтыш жана башка 9 улуттук дөөлөттү каттатып, ошонун башында турдум. Улуттук комиссия түзүлүп, эксперттик комиссия түзүлүп, ошол комиссияны жетектеп, өзү бир 4-5 гана кыз иштеди эксперттер. Алатоодон Алтоо дегендей. Себеби кантип эле ушу Кытай мамлекети тартып өзүнө каттатып алган дөөлөттү кантип эле бир самак барып кайтарып келет экен деп аябай какышка да кабылдым, урушка да кабылдым, жаман сөздөрдү да уктум, койсоңчу деп. Акыр аягы Кудай таалам колдоп, элибиздин батасы колдоп, Манас атанын руху колдоп, ушу Кыргыз элине дөөлөттөрүбүз кайтарылып келди. Муну бирөө кыскача түшүнүшү мүмкүн, бирөө терең түшүнүшү мүмкүн. Тибет империясы болгон. Тибет империясынын Гессер деген эпосун алып, коңшу мамлекет. Анан саясат 20-30 жылда журулушуп отуруп, бүгүн Тибет Гессер эпосу эмес, Тибет империясы жок. Джунгари деген империянын Джунгари эпосун алды эле, Жунгарлар империясы жок. Бул Борбордук Азияда эле эртең кандай болуп, глобалдаштыруу заманында кандай болуп журулуш жок болуп кетет, аны эч ким айта албайт да. Ошондуктан 700 километр чектешип турган Кыргызстандан башталаары экени бул айдан ачык көрүнүп турбайбы? Ошондуктан бир Кудайым колдоду, ушулардын баарын кайтарып келип, Кыргызстандын атынан бир гана Кыргызга таандык деп дүйнөлүк мураска каттатып, эл аралык паспорт алып келип элибизге тапшырып бердик. Карамбек Садыкович, ошол жылдары эми бул негиздүү нерсе. Ысымыңыз эл арасында өтө таанылып, анан кийин
сиздин ысымыңызды көп атап, сизди керек болсо баягы алдыңкы лидерлердин катары таанып баштады өлкөбүздөгү жарандар. Анан аброюңуз саясий аренада, коомдук аренада өтө жогору өсүп баштады дагы. Ошол өскөнү өзү бир зыян алып келдиби сизге? Мен баягы ичкүйдүүлүк жөнүндө наам үчүн же баягы биринчилик үчүн чуркаган жокмун. Мен тек гана баягы элибиздин бир патриот уулдарынын арасындагы бирөө катары гана сыпаттагым келет, чуркап жүрдүм. Бирок ошол маалда эл ичинде рейтинговый положение боюнча экзит пол деп коет экен, жана чет элдиктер опрос жасайт турбайбы 45 миңден. Ошондо биринчи орунга чыгып калып турдум. Мен эсимде эл баатырын бергиле деген талаптар дагы болуп атты. Кыргызстанда болгон номинациянын баарын эле тапшырып атышты. Өзүм эки бетим кызарып уялып кетчүмүн ушу номинацияга чакырып эле тапшыра бергенде. Газета, журналдын баары жаса берди. Мунун баары баягы патриот балдарыбыз, патриот элибиз, намыстанган элибиз. Ооба да. Ошондой баа берип жүрүп отурду. Анын жыйынтыгында мен катуу запкы тарттым. Ошону айтам. Себеби эртең парламенттик шайлоого бул Самаков жетектеген партия өтүп кетет экен. Президенттик шайлоого экзит полдо биринчи орунда туруп калыптыр деп ошол кезде өзүн президент көргөн атуулдар, биздин парламент алдыда болуш керек деген лидерлер баары чогулуп алып туруп өзүнчө чоң казат болду да. Ошо запкы жөнүндө бир аздан кийин сүйлөшөлүк. Азыр кичинекей тыгыныбыз бар экен, анан кайра кайтып келебиз эфирге. Биринчи поезд Пишпекке 1924-жылы келген. Ал анда жөнөкөй жыгач аянтча болгон. 38-жылы гана станциянын курулушу аяктаган. Бул жерге Чуйковдун чакыруусу боюнча сүрөтчү Игнатьев менен бирге келген венгер скульптору Ласло Меззарош бул станцияны колонкалар, декоративдик жайлар, сүрөт жана геральдика менен кооздошкон. Пишпекте темир жол станциясынын аянты жана Дзержинский көчөсү биринчилерден болуп асфальт менен төшөлүштү. Жүздөн ашуун орто кылымдагы шаарлар жана калктуу конуштар тарыхчылар тарабынан Чүй өрөөнүнүн аймагында катталган. Алардын 4-ü Бишкек шаарында жайгашкан. 6-кылымдан бери байыркы тарыхчылар айтып келе жаткан Табышмактуу Жули менен байланышта болушкан экен. Шаардыктар шаарды Фрунзе-град деп атоону өтүнүшкөнү менен ал жөнөкөй ат менен Фрунзе аталышын алган. Кийинчерээк Молдованын тилинен которгондо Фрунзе жашыл дегенди билдирет. Фрунзенин атасы Молдован болгон экен. Бул эпитет жашыл шаарга жакшы жарашкан. Бул үйдө мамлекеттик ишмер, Кыргыз Республикасынын баатыры, Кыргызстан партиясынын борбордук комитетинин биринчи катчысы Исхак Разаков жашачу. Анын атын мамлекеттик техникалык университет алган. Үй музейдин эмериктери жана ички жасалгалары керемет жолу менен сакталып калган. Ар бир адам улуу адамдын жана өткөн доордун атмосферасына сүңгүп кире алат. Исхак Разаков улуу мамлекеттик ишмер болгону менен абдан боорукер адам болгон. Балдар үйүнүн тарбиялануучусу катары ал жетим балдарга чоң көңүл бурган. Ар бир жаңы жылдын алдында ушул бөлмөнүн так ортосуна чоң балаты орнотулган. Өлкөдө биринчи адам болсо дагы түнкүсүн ал өз колу менен кутучаларды чаптап, аларга кызыктуу чиймелерди тартып, таттуулар менен толтурган. Эртеси аларды бактылуу балдарга тапшырчу экен. Чындыгында, ушул сүрөттө ушул эртең мененки күндөрдүн бирин көрө аласыз. Советтик Фрунзенин өнүгүшүнө сокку чындыгында Исхак Разаковдун аркасында болду. 1945-жылы Сталин менен жеке жолугушуудан кийин ал Кыргыз СССРинин министрлер кеңешинин төрагалыгына сунушталып бекитилген. Ал эми 5 жылдан кийин ал биринчи катчы, иш жүзүндө өлкө башчысы болуп калат. Дал ушул үйдө ал 11 жыл жашаган.
Бүгін иш күнінің кешінде қонақта Карганбек Садыкович Самаков, Жогорку Кеңештин 3 жолку чакырылышын депутат. Өзү айткандай, эгерде 2007-жылы Бакиевтер жазап койбогондо 4 жолку деп эсептей берелик деп. Карганбек Садыкович, эми Бакиевтер кетти. А киши менен да көп байланыштырып жүрдү сизди, жалган айтпасам. Анын оппозициясы болуп жүрөсүз, Атабек эндес. Булардын жомогуна чек жок да. Bir сүрөт үчүн, баягы Жаныш Бакиевтин жанында турган бир сүрөт үчүн жалган айтпасам. Бизде 2009-жылы чоң делегация келип калды, чет элдиктер. Анын резиденциянын стекляшкасына ошол жерге конференция менен жыйын өткөрдүк. Анан бул чоң эмирдин иниси болгондон кийин баягы өзгөчө коргоого алынган кишилер да. Ошондуктан биз арыз жазып тиги резиденциянын ичине гостиницага жайгаштырдык. Ошол сүйлөшүп болуп атканда жерден тиги президент Бакиевдин иниси келип калганда. Анан учурашып, тааныштырып, сүрөткө түшкөнбүз. Ал кечте Бакиевдин баары менен сүрөткө түшүп атчу эмес беле. Ошол сүрөттү көтөрүп чыгышып, жанындагы делегациянын баарын кыркып салып, ортодо сүрөттү алып чыгып анан момундай мамиледе болгон экен, анан мындай болуп, анан каражат берген экен, жана башка деп. Өзүлөрүнүн союсунда кетсин. Биз эфирге кетип атабы? Кетип атат. Биздин мага кол салышынын булардын баягы фантазиясына чек жок да. Бу Самаков жерлерди алып алыптыр, анан жерлерден мамлекеттен жерин алып алыптыр деп ушундай бир жалааларды жаппадыбы? Мо Байтиктеги жерлер боюнча. Мунун баары ошол мен Манас эпосун кайтарып келгендигим үчүн, Көкбөрү казакка көк пари деп кетип атканда аны кайтарып келгендигим үчүн, айтышты киргизгендигим үчүн, жана башка көп наследиянын баарын киргизгендигим үчүн. Өтө популярдуу болуп баштадыңыз аларга конкурент болуп. Бизге бир кабинетте отурсам бир депутат келип калды. Мени илмиянып жиберди. Сен пресс-конференция берип туруп, жер сабап туруп айтты ушунун баарын тиги Атамбаев жасады деп айт деп. Анан мен айттым, күмөндөр деген Куудулбай экебиздин сөзү бар. Адамдын бетинен батынке тиксе жыртылбайт деп. Мен андай сөзгө бара албайм. Эч качан мындай паткалымдан көргөн эмесмин деп. Ошондон баштап баалар неме болуп калды. Эң негизгиси 2007-жылы өкмөт башында турган Атамбаев. Бирок 2000 номинацияны караганда эч кимси көңүл бурган эмес дагы биздин эпосубуз Кытайга кетип калган. Анын аркасы менен ЮНЕСКОдан Кыргызстанга бөлүнгөн бир акча каражаттары архивтерди көтөрдүм, аяктан чыгып калды. Ал акчалардын баарын кысылдай жеп кеткен, булар чыгып калды. Баары чогулуп анан Атамбаевдин тегерегинде туруп алып кулагына шыбырай берди да. Бул эртең президент болом деп атыптыр, анан парламентте утам деп атыптыр, анан жана башка деп атыптыр деп эле ушактай берди. Бул ошол кездеги өлкө башчысынын аябай ичинде таруу айланбаган ич тар экени бештен белгилүү болуп калды. Эми биз менчик кимдин колунда менчик жер жок, туурабы? Элден сатып алган менчик жерибиз бар эле. Канчанчы жыл ошону эстеличи? Бул деген 2007-жылы сатып алган жерибиз. Кыпкызыл. Ишо биз эмес, эл кайрылып кредитибизди жаба албай атабыз. Мына биздин айдаган жерибизден жарым метрден суу чыгып атат деп жана башка кайрылуулардын негизинде бир топ жер алганбыздагы бул Кыргызстанда эң чоң инвестиция алып келгенбиз. Мен муну айткым келип атат, Карганбек Садыкович. 2007-жылы жерлерди трансформациялоого толук уруксат бар болчу. Толук уруксат. 46 000 гектар жер трансформация болгон. Бир жылда 80ден ашык өкмөттүн токтому чыккан. Канча аркылда. Биздин болсо татынакай сатып алып, мыйзам чегинде трансформация болгон. Мамлекеттин да жери эмес, ал жеке жер. Бул 4-үнчү трансформация болгон жерди биз сатып алып атабыз. Бир менчик, экинчи менчикке, үчүнчү, 4-үнчүгө сатып трансформация болгон жерди биз сатып алып атабыз. Эми надо же вот придумать историю да. Анан трансформацияга мораторий канчанчы жылы чыкты? Мораторий 2009-жылы июлда чыкты. Биз жер сатып алгандан кийин 2 жылдан кийин чыкты. Ошол 2010-жылы мына Атамбаев менен Жээнбек Сооронбай экөө 3000 гектар жерди 2010-жылы мыйзамсыз трансформация кылган. Мораторий чыккандан кийин? Мораторий күчүндө тургандан кийин, бүгүнкү күнгө чейин күчүндө да. Буга да эртең же бир сүгүнү бир кулак кагыш кылып айтып атам, баягы органдар бир иш козгоп алып анда сурайт болуш керек. 3000 гектар жерди мыйзамсыз трансформация кылышкан. Мен ошол сотто сиздин адвокатыңыздын укканын, сүйлөгөнүн эсимде да, баягы это нонсенс, закон обратной силы не имеет, а бирок биздин Кыргызстанда баягы саясий куугунтук жасаш үчүн 2009-жылы же 2010-жылы чыккан мыйзам менен 2007-жылы жазалган ишти мындай соттоп сала берсе болот деген бир таризде айтылган эле да. Түзөбүз деп айла кетирген. Бул
элдин үлүшүндөгү жерди эл өзү билет. Сатабы, трансформация кылабы, эгин айдайбы, ал элдин үлүшү, менчиги. Ошол менчикке кол салып алып, кийин начальник следственный группа мага айтып атпайбы? Байке, сиз ал кезде депутат эмес белеңиз деп. Ушул Бош жүргөн кесим, анын үстүнө мамлекеттик кызматта мен бир да күн иштеген жокмун да. Мамлекеттик кызматка коскола турган коррупция статьясын коюп алышып, менин 22 жаштагы уулумдун үстүнөн документ жазышып, ал документти алып барып туруп президенттин архивине коркутуп тиркешип, ал жерден жасалган ал архивный документтин баары фальшивка болуп, сотто чыгып калып, анан айласы кеткенде бир генералдык прокурордун орун басары Усманова деген биринчи генералдык прокурордун орун басарына кат жазып атпайбы? Биз Самаковго деле иш таба албай койдук. Биз монтип өкмөттү коркутуп, токтомду баягы жокко чыгарып туруп, күчкө салып коркутуп көрбөйлүбү, мыйзам бузуп көрбөйлүбү деген жана ДСП каты үстүнө калып, делонун ичине жабылып калып, ал соттон ал дагы чыгып калып, абирлер төгүлгөн да. Айла кеткенде өкмөт барып туруп, Темир Сариповду барып коркутуп, колу бутун толгоп, "Моно мыйзамды бузасың" деп туруп, аны мыйзам буздурган. Этим самым Темир Сарипов совершил должностное преступление. 1830 адамдын укугун тебелеп салып, эл көтөрүлүп кеткенде жүрөгү түшүп кетип, түнү менен кызыл китеп берип чыккан кайра, экинчи должностное преступление кылган. Эми ушундай жомокторду ойлоп чыгып, Самаковго кандай кылып жамандайбыз деп Атамбаев команда берген. Муну Өмүрөк Чиркеш Текебаев айтып берди эле. Бир жолу Текебаев ким менен тиги Атамбаев менен чай ичип отурсак, телевизордон Самаковду берип аттыр да. Баягы жылмыктысы, анан патриот ул деп берип атса, Атамбаев ордунан тура калып, телефонду алып туруп Саляновага кыйкырып атат. Мен эчтеке билбейм, бирдеме тапкыла, көзүмө көрсөтпөгүлө, Самаковду камагыла, мойнуна бирдеме илгиле дагы жапкыла деп. Баягы экинчи тарып ичинен айламай жаткан мезгил болуп атат да. Анан ал кездеги Салянова деген преступница номер 1 да. Муну мен көп эле айтып жүрөм. Мына бүгүн азыр Атамбаевдин Батукаев боюнча ишин ылдыйга чүрбөдүбү? Ошондо мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айткым келет. Ошол Атамбаевга Салянованы, Жолдубаеваны жана башка көп Манас Арабаев жана башкалардын баарын камтып туруп, кайра үстүнө иш козгоп туруп, кайра киргизиш керек. Бул далай кыргыз балдардын кулак мурдун кескен бандитти чогуу чыгарышкан. Мен ошол кезде парламентте отурат элем. Салянова, Абдилсегизбаев деген шүмүшкүктөр ушунчалык колдоп Батукаевди чыгарып, эртең өлгөн атыптыр деп чыгарышты эле. Айттыңыз беле ошондо парламентте отурганда? Парламентте көрбөдүңөр, кандай ызычуу болуп кыжылдап, ана Салянова деген эме ал мына сөз чебеген бир аял экен, депутаттардын баарын тилдеп кирбеди беле. Эмне кыласыңар силер деп. Эмне келет колуңардан деп. Мына ушул преступниктердин баары. Анын үстүнө Салянованын 3,7 миллиард доллар векселди жоготуу деген боюнча да түз эфирде айтканмын. Биринчи орунда коррупционерка деп. Муну камаш керек. Аял киши деп эле элдин баары ии деп атпайбы? Ана самам деле ушул Салянова менен Жолдубаева 15 миңден ашык ишкерлердин үстүнөн иш козгогон. 15 миңден ашык. Бул менин сөзүм эмес, бул Сооронбай Жээнбековдун коопсуздук кеңешиндеги сөзү. Ошол 15 миң тиги запкы тарткан үй бүлө, токмок жеген үй бүлө, анча-мынча 100-200 кишини багып аткан ишканалардын баары жабылып кеткен. Булардын баары аягында 3% сотко жеткен. Бул Салянованын жалган айтпасам биринчи замы эле иши кылып, жана Арапбаев деген киши дагы сиздерден акча үмүттөтүп атып кармалган. Арпачиев кылыш деген начальник следственного управления. Ал менин жана 22 жаштагы балама келип акчада болуп атпайбы? Кайра. Сен 300 миң доллар бергиниң. Сени муну иштен чыгарып коебуз. Атаңан болсо миллионго чейин долайбыз. Атаңан баары бир эзебиз деп атат. Атасы эмне кылган билбейм буларга. Анан кийин мен Абдилсегизбаевга звонить этип атпаймынбы? Абдилсегизбаев үч тамганын башчысы болуп турганда. Бул эмне деген коррупция менен күрөшүп атабыз деп эле. Атамбаев тиякта мактанат, сен биякта мактанасың, коррупция менен күрөшүп атабыз деп. Момундай вымогательство болуп атат элде. 2 сом эмес, 2 тыйын эмес, 200 миң доллардан сурап атат. Силер каякта коррупция менен күрөшүп атасыңар десем, мага жазган. Менде бүт сохраненный. Менин жанагы АКСтин замын жиберем деп, кийин 3 тамгада жетекчи болуп жүрдү го. Мына ореке 2017-18 жылдарда. Ошол келип түнкү 11ге чейин ушинтип отурганбыз. Кадыркуловпу? Ана мага Абдилсегизбаев мынтип айтты. Мен сиздин ишиңизди карап чыктым дейт. Бул деген даже гражданский дело менен не пахнет деп. Биз өзүбүзгө алып туруп, следствиядан объективно карап туруп жабабыз бул ишти деди. А мен ишенип алып, булум айттым, жасарсың деп. Анан кийин жанагы 200 миң доллар тиги талап кылып аткан следователь камалды.
Каргамбек Садыкович, ушул сиздин ордуңузда мындан бир 2 жума мурун ошол сиз айтып аткан Сегизбаевга турду эле. Мен ушул суроону узаттым элем ал кишиге. Бирок ал баягы Арпачиевди эсимде жок, эстемин деп эстемиш болуп, бирок Арпачиев жөнүндө айткан башка сөзү бар. Жанагы Мегаком боюнча следователь болуп жүргөндө жалгыз өзүнүн чечими менен 100%тан 51%ын чыгарып салган. Мына мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айткым келет. Тагдырыбыз дагы бирдей, үй бүлөбүз менен кордук запкы көргөнүбүз дагы бирдей, куугунтукта жүргөнүбүз дагы бирдей, түрмөдө жүргөнүбүз да бирдей, адам укугу сот реформасы деп кармашып жүргөнүбүз дагы бирдей болуп, Садыр Жапаров экөөбүздүн тагдырыбыз бирдей болду. Мен ошон үчүн буга чейин да 4 жолу түз эфирде айттым, мен Садыр Жапаровду колдойм туугандар. Элдин талабы болуп атат. Келгиле ушу жигитти колдойлу дагы экономикалык жагдайга көчөлү деп. Ал эми жанагы Абдил Сегизбаев деген өткөн түз эфирде да айткам. Бул жеткен бир баламут, бир акмак бала бул. Бул сөзсүз камалыш керек. Муну мына ореки президенттин кандидаттыгына жеткирбеш керек болчу. Мунун көздөгөнү шайлоого 2 күн калганда бир чоң эл аралык НАТОго караган мамлекеттердин элчиликтерине кире качат дагы баш бенек сурап туруп качат бул. Жана дагы бир 2 кандидат жүрөт, депутаттар. Булар дагы камалыш керек сөзсүз. Булар мына эмне үчүн мен муну айтып атам? Мен фискалдык экономикалык комитетти жетектедим да Эркинбай. Ошондо парламенттеги эң биринчи комитеттин төрагасы катары мен кол коюшум керек болчу эл аралык кредиттергечи. Потому что главным инструментом фискальной политики является госзакупка, да? Ошол мына тетисти билесиңер. Кандай госзакупка кылышты? Технический кредиттер келди. Элдин баары билет $600 ат иштер келди деп. Ошол жерде Кытайдагы ТВЯн жетекчиси менен мен 2 жолу жолуктум барып. Биздин Атамекен, анда Атамекенде зам болчумун. Атамекен партиянын позициясы Кыргызстанга $150 миллион жаңы жылуулук борборун куруу жөнүндө сөз болчу. Жаңы ТЭЦ боюнча. Анан кантип эле $386 миллион болуп калды билбейм. Ал 386 миллион эмес, эл эртең төлөгөнгө келгенде $540 миллион төлөйт. Аябай кабальный кредит алышкан 2% менен 20 жылга. Бул $540 миллион. Өзүн эч качан актабаган токтом. Буга мен комитеттин жыйынында өткөргөн жокмун, жыйналышта өткөргөн жокмун, кол койгон да жокмун. Бул бир. Экинчиси жол боюнча. Мына ореки түндүк түштүк автожолун мен өзүм жолчу катары Союзда Жигулим менен тиги Сарыгырдан ашып Жалал Абадка барып келип турчумун. Ошондон бери жүрөгүмдө уялап жүргөн бул ой бар эле. Буну кийин Өмүрөк Чиркеш Текебаев дагы ушул жолду кыскартсак жакшы болот эле деп. Кытайда президент Инексен Банк Китаянын президентинде мына мен Текебаев экөөбүз отуруп сүйлөшкөнбүз ушул проекттини. Болгону $170 миллион Жалал Абадтын каралмасы менен балыкчынын ортосу байланышмак. Болгону $170 миллион. Ана муну Атамбаевдар жеш үчүн жолду мындайынан узартты дагы $2 миллиард 200 миллион проектти жасатып туруп 850% акча жешти. Мен ушуну чыдабай кетип, Эсенгул Сакытбек депутат ечитип алып Нарынга барып, контролдук абмер жасап, жана жолчулардын термини бар, контрольный абмер деген. Жасап туруп, 5 май 2015 жылы сессияга алып чыктым. $550 миллион бүгүнкү күндө уурдаган акчаңар деп. Мага бир жумадан кийин түнкү бирде кол салып, 5 суда следствие алып барып 2 күн камап койушту. 12 майда. 15 майда мен 5 майда сүйлөдүм, сессияда алып чыгып. Андан кийинки мына эсептөө палатанын анан ошол кезде депутаттар жылдыз жолдо ошолар бир барып баары көтөрүп чыккан. Доктор айтып атасың деп. Мына мен жолчу катары. Анан кийин счеттүү палатанын результатында $850 миң кишене болуп кетти. Ал дагы чек эмес. Мына Эркинбай мындай эле эсеп айтып берейин. Мен жолчу катары жолдун дорадежда деп коет, жолдун кийими деп коет. Жанагы основание полотнадан баштап 20-40 фракция, анан кийин 15 фракция шебендер, анан оптималка, анан 2 катмар двухслойный асфальт салып, ошол ширинасын 15 метрден эсептеген күнү дагы ошол дорадежданын 1 квадратный метри бүгүнкү күндө $7 турат. Ошол акча менен эсептеп көрсөңүз, 1000 квадраты 1 километри $70 миң чыгат. Аны смело 30% үстүнө кошуп, придорожный канава дейт, разделительная полоса дейт, мошенния отмостка дейт, ошонун баарын кошуп туруп 30% үстүнө кошсоңуз дагы жана тоонун кээ бир бурчуктарын кесип, косогорлорду алганын баарын кошкон күнү да араң тим эле сабап отурсаңыз $100 миң чыгат. А булар мына Бишкек Торгар жолун түп-түз жолдун үстүнө 2 слой асфальтты салды дагы $850 миң жок кылышты, $100 миң кетип аткан жерге. Ал эми Бишкек Ош жолунда 8,5 эсе көп болду. Немеде Бишкек Ош жолунда
ошол эле жол, ошол эле строй материал, ошол эле карьер плечолорун гана көбөйтүп салгандагы ошол эле $100,000 кетип аткан жерде $2,200,000 жок кылып акчаларын жешкен. Ушулардын баарын көтөрдүм. Мен жолго кол койгон жокмун, ТЭЦке кол койгон жокмун. Мына Кеминдатка жогорку чыңалуудагы электр энергияларга кол койгон жокмун. Кеминдатка кол койгон жокмун. Себеби ошол жогорку чыңалуудагы чордондорду дагы баарын жасап аткан Кытайдагы ТВЭ компаниясына мен 2 жолу барып, өзүм менен көрүп, кармап көрүп, баасын көрүп турган келип, ушунун баарын сессиядан көтөрдүм. Бул кандай акмаксыңар силер? Элдин ырыскысын, элдин мойнуна жүктөлүп аткан жүктүн баарын урдап силер жеп деп атынан аягында токмок жеп анан камалып кеттим. Билем деген миң сөз билбейм деген. Булар айласы кеткенде такыр биягында чаптай албай, тиягында чаптай албай койгондо жанагынтип Темир Сарип деген премьер-министр болуп турганда коен жүрөк болуп туруп, кичинекей бир зам генеральный прокурордон алаңдап, на задних лапках чуркап туруп, өкмөттү токтомун бир гана сот жокко чыгарат. А өкмөттүн токтомун жокко чыгарып, должностное преступление он совершил. Анан такыр айлалар кетип, алда дагы мага иш козгой албай, сот камайышты да. Өкмөттүн токтомун кайра эле өкмөт өзү жокко чыгарып салды. Өкмөттүн токтомун кайра өзү чыгарып атпайбы? Бул нонсенс. Өкмөттүн токтомун бир гана сот чечимге чыгарылат. Тем более срок давности деген тетякта жүрөт. 15 жыл болуп калды почти. Карасаңыз, кандай преступленияга барышкан. Ошондо өкмөт мүчөлөрүнүн жарымы, чүй губернатор бүт каршы чыккан. Соттолуп кетебиз эртең деп. Анан булар күчкө салалы деп, Аламидин районунун акимин 2 күн камап көрүп, коркутуп, бүт өкмөт мүчөлөрүн бирден чыгарып туруп, силерге иш козгойбуз, давай Самаковго каралап кол коюп бергиле деп, баары кол коюп беришкен. Кечээ Тайыр Сарпашев менен сүйлөшүп отурдум да. Сен менин колуман канча жакшылык көрүп, бир туугандай болуп өстүң эле. Сен ушу иштин баарын билесиң, сен кантип кол коюп бердиң? Самаков камалсын десем, эми айла жок, мен сизге жаман пикирим жок эле, 3 балам жакшылыгын көрбөй калайын. Кара ниетим жок эле, кол коюп салдым эле. Болбосо мени иш козгоп камайм деп атат деп. Преступление кылган сен камалбай, мен камалышым керек болгон турбай деп. Мындан дагы эч тыянак таппай коюп, булар 3 жолу мыйзам бузуп, 3 жолу кылмыш иши козголуп, эл аралык издөөдө жүргөн Нурлан Асанов деген баланы кармап келишип, ал Интерполдун 3 прокурор, Интерполду издөөдө аны кармап келип туруп, ага айтышат. Сен Самаковго бир каралоо жаз, сотто сүйлөп бер, сени биягын куткарабыз дейт. Ал жеткен аферист да. Эл аралык аферист бала экен да. Аны кармап келишти. Ал 3 прокурор менен сүйлөшүп аткан видеосун, бүт сүрөттөрүнүн баарын спецслужбада балдар бизге берген. Прокуратуранын жарымы, спецслужбанын жарымы бүт адептүү, честь мундира деген абдан жакшы балдар экен да. Алар колубузга берген. Анан кийин ошол сотто сүйлөп аткан Нурлан Асанов минтип атат да. Бул Самаковго мындай деп эле капакта жомокто айтып атат, анан эл уялып атат. Сот өзү уялып кетип бир маалда сурады, ай, сен Самаковду качантан бери тааныйсың дейт. 2014-жылы тааныйм деди. Тиги сот айтат, бул иш деген 2008-жылкы иш болуп атпайбы десе. Байке сучуп келейинби деп чыгып кетти да, ошол бойдон бүгүнкү күнгө чейин кайра издөөдө. Мына бийликтин жүзү. Дагы бир сиздин жардамчыңыз болуп иштеп жүргөн бир Абай деген жигит бар эле, ошол башында сизге каршы жазып анан кийин кайра өкүндү окшойт алда. Ал эми пенделик да. Ал жигитти кандай жолдон чыгарганын билбейм. Менин үстүмөн арыз жаздыртып, сени депутат кылабыз, сага каражат беребиз, жана башка бирдеме деген го. Ал үстүмөн арыз жазып алып, бир түндө ыйлап чыктым, кечирип коюңуз деп таң атпай кайра арызын жазып, мени мынауреки чиновниктер мени аскырган жана коркуткан деп арызын алып салган. Бирок мындай болуп көрбөгөн жазада менин оюмчачы, мен жөн эле жаран катары сиз камалдыңыз. Сиздин уулуңуз камалды жалган айтпасам, ал менен кошо дагы уулумдун достору 4 досу. Алар неге камалып келгенин деле түшүнгөн жок. Менин жардамчыларым деле неге камалып келгенин түшүнгөн жок. 6 инсан баш аяк камалды. Анан эми ошол кездеги ушул иштердин баарын мен кыйратам, мен Самаковду соттойм, мен ушу милдетин алам деген ошол райондун председатель соту чет өлкөгө качып кеткен. Аны көп ойлойт, баягы ГАИнин бир справкасы үчүн качып кеткен экен деп. 4 миллион сом үчүн киши четке качып кетеби? Бул ушул эң чоң баягы кызматтык преступление кылган үчүн ал чет өлкөгө качып кеткен. Эми кийинки сотту да кылмыш ишин ачып алып суракка кылышты, прокурорлорду сурап атат.
Эми булардыкы мен ойлойм, мына Садыр Жапаров буйрса, Кудай буйрса депутат президент болуп өтүп келсе, бир акыйкат үчүн күрөшкөн инсан болот деп ойлойм. Анан жанагы анын интервьюсунда айтпады эл менен жолугушуп атканда. Мен ушундай эл үчүн кызмат кылам, келечек үчүн кызмат кылам деп мен ачык колдоп келатам, баарына макулмун. Бир гана Садыр Жапаровдун бир нерсесине мен каршымын. Мен ушул бойдан бир ырымдап атам, мындан ары президент болуп кетпесин, Сооронбай Жээнбековду камоодон мен баш тарттым деген сөзүнө мен каршымын. Мыйзам алдында баарыбыз бирдейбиз. Мыйзам алдында Сооронбай Жээнбековдун преступлениясы аябай көп. Анын isi Асылбек Жээнбековдун преступлениясы абдан көп. Мына ошол эле мына общий 1 миллиард 700 миллион доллар элдин мойнуна илинбедиби жана кредиттер. Эч качан алынбай турган кредиттер болчу бул. Булар жанагынтип чоң шапкесин жейли 100 миллион долларлап урдап жейли деп ушул кредиттерге кол койгон. Ошол кездеги модератор Асылбек Жээнбеков болгон. Ушулардын баарынын башында турган. Биштиги Кытайда, Макаодо, Шанхайда ошол казинонун баарын төлөп, тиги депутаттарга чай берип, карта ойносоң мынакей акчаң деп жүргөн 2 депутат бар тиякта азыр иш козголду, кийин показания беребиз. Ошол кезде эл аралык комитеттин төрагасы, отун жана энергетика комитетинин төрагасы, бюджет комитетинин төрагасы баарына кол койгон, алар депутат болуп, эч ким менен уруш талашы жок жүрдү. Мен чындыкты айтып атам, элдин рызкысына тийбегиле деп атып, мен камалып кеттим. Акыйкат менен калыстык Аллахымдын бир аты эмеспи? Бүгүнбү эртеңби баары калыстык келет. Мен ошон үчүн бул Жээнбековдор бүгүн 17 күндөн 17 жылдан 40 жылга чейин совокупности за совершенный преступление камалыш керек сөзсүз. Буну мен айтып атканымчы эркиме. Мына үстүбүздө пандемия болду. Кандай кыйынчылык убакыт болду, Бүт дүйнөдөгү өлкөлөрдүн баары тең пандемия менен күрөш үчүн грант кредиттерди алып, колдорунан келишинче эл үчүн кызматын кылды. Биздин ошол кездеги мына президент Жээнбеков менен анын 2 өкмөтү Абылгазиев менен Бороновдор эмне үчүн камалыш керек деп айтып атам. Алар совершили очень жесткое должностное преступление. Алар геноцид кылды. 1600 адам өлдү. 50 миңден ашык адам ооруду. 2768 расмий эле санда. Расмий эле сан. 2768 врач жуктуруп алып ооруду. 70 врач каза болду. Мына ушулардын баарына эмне үчүн булар жооп бербеш керек? Себеби. Мен кечирим сурайм, бизде жарнамалык тыныгыбыз бар экен, анан улантабыз. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков. Имарат Прогресс курулуш компаниясы биздин программабыздын башкы өнөктөшү. Имарат Прогресс курулуш компаниясынан батир алыңыздар дагы iPhone, MacBook, iPad'ка ээ болуңуз. Биз болсо бүгүн студиябызга Карганбек Садыкович Самаковду чакырып баарлашып отурабыз. Өткөн кеткенди эстедик, Манастан баштап өткөн бийликти дагы бир айтып өттүк. Эми өткөн менен бирок келечекти карап жашашыбыз керек экен бардыгыбыз тең. Жанагы пандемиянын аягын айтып коеюнчу эркиме уруксат берсең. Мына ушу пандемиянын эң биринчи волнасында мен бир тууган эжем каза болуп калды. Биринчилерден болду. Эң биринчилерден болду. Аппараттын жоктугунан, ЭВЛдин жоктугунан. Мен ошо врачка звонить этсем айтып атпа, аппаратты алып бериңиз, бизде болгону 3 эле аппарат бар деп. Анын астында 160 аппарат келди деп отчет берген өкмөт. Мына мен тиги статистика данныйларды айтып атам. 3 мартта 125 миллион доллар алышкан. Пандемия менен күрөшөбүз деп. Bir aydan кийин дагы 125 миллион доллар алган пандемия менен күрөшөбүз деп. Андан кийин жарым ай сайын 50 миллион доллардан 25 миллион доллардан грант алып отуруп 2020 жылы баш аягы 877 миллион доллар алышкан. Анан өзүңөр билесиңер, өкмөттүн орун басары чыгып туруп, болгону биз 2 миллион доллар колдондук деген. Бул геноцид эмне? Ушунча каражат пандемияга деп күрөш алып алып, 300-350 миң сомдон айлыкка таратып, чөнтөктөрүнө салып басып кетишпедиби? Жанагынча адам каза болду, жанагынча адам оорудан кыйналды. Ошолордун баарына ушул өткөл президент, өкмөт сөзсүз түрдө жоопко тартылыш керек. Ошол 877 миллион доллардын 708 миллион доллары түз пандемиянын күрөшү үчүн келген. Ал жерде кээ бирлөрү бюджеттин поправка анан пенсияга кичине акча кошуп деп.
Мынандай кыйынчылык убакта пенсионерлер дагы, жер айдагандар дагы, өзүн инсанмын деп сескендердин баары жумушун токтотуп турмак. Туура айтасыз, келгиле пандемия менен күрөшөлү деп. Булар ошолорго ссылка кылып туруп, акчаны бөлүп алып жеп жок кылган. Көбүнчөсү грант акчылар. Грант акчылар деген кирип эле жок болду деген сөздөр да. Туура айтасыз. Мындай чатагын маселе болгон. Мен да жайында бир ушул ыктыярчылар менен жолугушууга барып калып, анан ал кездеги президент менен жолугушуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болдум элем. Анан ушу суроону, сиз берген суроону узатып чыкканбай, кимиңер жооп бересиңер? Керт башыңар менен. Мынча киши өлүп атат деп. Андан 1600 деген жана жогоруда айткандай бул жөн эле жашырылган расмий статистикада 10 миң деп эсептесек болот да. Көбүнчөсү айылдан өлүп кетти. Айылдан, мына каалаган айылыңа барсаңар, аппараттын жоктугунан, дары-дармектин жетишпегендигинен, дорожный картанын жоктугунан, элементарный эле, Эркинбай, элементарный бир сер айтып берейин. Мына жерде ысык көл гостиница турбайбы, 10 жылдан бери жабылып турат. Эгер өкмөт өзүнүн абийирин сактай турган болсо, кеттик иштейли десе, 3 күндө ошол канча номерлуу 200-300 номерлуу гостиницаны оталдырып ордуна койсо болот болчу. Резиденциянын ичинде канча бөлмө жатат, ысык көлдүн жээгинде канча пансионаттар жатат, бизде канчалаган администрациялык зданиялар жатат. Ошолордун баарын оперативно 3 сутканын ичинде ордуна коюп туруп даярдаса болот болчу. Эми жанагынча каражатка канчалаган ИВЛ келмек. Мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айткым келет. Башымды ийип таазим кылам ушу биздин жаштарыбызга, ыктыярчыларыбызга, медиктерибизге күнү түнү чуркап ушул элибиздин коопсуздугун сактап, талай адамды өлүмдөн алып калды. Ооба, туура. Эми келечек жөнүндө сөз кылабыз. Биздин акыркы 7 мүнөт убактыбыз калыптыр, агай. 7 деген жакшысан да. СКС деген бир программаңызды иштеп чыктыңыз экономикалык өнүгүү боюнча. Бул эмне дегенден кабар берет? Сиз саясаттан чектеген жоксуз, кайра келесизби? Көп жылдан бери жазып аткан программам болчу. Бул строительство капитального социализма деген экономикалык программа. Кыргызстанды 30 жылда жаткан саясий экономикалык баткактан суруп чыгуу. Мен Самаков Карганбек Садыковичти ойлоп атпайбы? Ким кандай түшүнөт? 1994 жылы биздин мамлекеттик бюджетибиз 1,7 миллиард доллар болгон болсо, бүгүн 2020 жылы дагы 1,7 миллиард доллар. Мына цифра эле өзү эле айтып атат. Биздин экономикабыз, биздин өкмөтүбүздүн иш алып баруусу баткакка тыгылган машинеде тыгылган болуп келди. Эми дагы ушундай шалаакылык кылсак, дагы 30 жыл ушундай кыйналуунун үстүндө болобуз. Мына Швейцария мамлекетинде бүт бардыгыбыз окшош, биз бардык жагынан окшошпуз. Скандинавия мамлекеттеринин баарын жети сыйра кыдырып келип, бүт аналитика кылдым да. Бир гана окшоштугубуз аябай окшош, бир гана окшош эместигибиз. Швейцарияда 223 миллиард доллар бюджет мамлекеттик, бизде 1,7 миллиард доллар. Бирок ошол эле маалда биздин ушул программаны Кудайым буйруса элибиздин колдоосу менен, Алла Тааланын колдоосу менен ишке аша турган болсо, биз Швейцариядан 210% өйдө көтөрүлө алабыз. Бул болуп көрбөгөндөй чоң маселелерди ичине киргиздик. Элге кайсы жерде эмне катылып жатат, элдин кандай байлыгы бар, жана башкалардын баарын эл билсин, кулагыңарга күмүш сырга деп туруп элге жарыя кылып ийдик. Бүгүн 1,5 миллион просмотр, талкуулар бар. Бир да жаман сөздү уга элекмин. Чет өлкөдө жүргөн, алыста жүргөн жаштарыбыздын баары менен личкама жазып атат. Агай, келечегибиз бар турбайбы, үмүтүбүз бар турбайбы, биз көп нерсени билбей турбайбызбы деп. Кудай буйруса, бул абдан чоң үлкөн иш. Мисалы үчүн Кыргызстанда канча банктар бар. Бүт банктардын баарында Кыргызстандын мамлекеттик банк жок. Бүт казактыкы, орустуку, түрктүкү жана башка. РСК бар, Айыл банк бар да. Элдин жонунан сыйрып алып, депозит акчаларын алып сыртка чыгып кетет дагы, 3 жылдан кийин атын которуп туруп башка лицензия алып коет. Мамлекеттик банк түзүп, ошол мамлекетке 100% эл акционер болуп, ошол мамлекеттин уставтык капиталы жанагы биз түзгөн СКС экономикалык 28 улуттук долбоордун баарына эл 100% акционер болгондон кийин ошол банктын активи катары 400 миллиард доллар болуп киргенден кийин бул жерге инвесторду алып келиш, өзүбүздүн бая дүйнөлүк 0,75% менен алып келиш маселеси ал эч жактан эч жак чечилген. Далай инвесторлор келип кеткен, далай күчтүү дүйнөлүк масштабтагы ишкерлердин баары келип кеткен. Алар менен мен далай жолу сүйлөшкөнмүн. 0,75-тен ким берет?
Мисалы үчүн Япониядагы мультимиллионерди ала турган болсок, ал өзүнүн каражатын банкка салат 0,75% менен. 0,75% пайыздагы акчасын алгандан кийин ошонун жарымын кайра мамлекеттик салыкка төлөп берет. Ал ошол акча каражаттардын биздин экономикалык программага улуттук банк аркылуу сала турган болсо, ал балким 1% алат, балким 3% алат. Тиги якат өзүнүн пайда түшүп жүргөн жеринен 3-4 эсе пайда көрөт. А биздин эл ошол программанын жыйынтыгы менен 30%тен өйдө пайда көрөт. Кудайым буйрса, муну мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетким келет. Социалдык тармактардын бардык жеринде бар. СКС экономикалык программасын ачык көрүп, без критики бир карап көрүшсө, критика болот, конечно, бирок бул келечек муунга, келечек элибизге жасалган иш. Ал жерде строительство каскадов энергосистем, ал энергосистеманын түркүндөрү бар да. Жанагы суу сактагычтар, мисалы, Токтогулда 19,3 миллиард куб болсо, анын үстүндө каскадтарга 1 миллиард 2 миллиардтан суу топтолот. Это зеркало пайда болот. Абанын 4 градуска чейин салкындайт. Биз 1250 мөңгү жоготконбуз, билесиз да. Ошол мөңгүлөрдүн баарын кайра ордуна акырындык менен калыбына келтирүү, экосистеманы калыбына келтирүү болуп эсептелет. Экинчиден, биздин буркан шаркан түшкөн эки нарындан келаткан суубуз, Нарын дарыясы, анан Сыр дарыясы болуп жүрүп отуруп, башка мамлекетке биздин тоодогу 100 тонна алтын кен байлыктарыбызды суу менен жууп чыгарып кетип атат. Ошолордун баары суу сактагычыбызга сакталып калыш керек дагы, элибиздин чөнтөгүнө түшүш керек анын баары. Анан эң орчундуусу эмне үчүн социалдык программа? Биз жанагы ошо айтып атам, биз 270 сомдон электр энергия төлөп атпайбызбы? Баарыбыз билебиз, энергетиканы алып чыгып аткан жердеги турбинадагы энергетиканын баасы 9 тыйын экенин. Ошону биз 23 тыйынга түшүрөбүз деп атабыз. 7,5 миллиард киловатт саат жалпы элге колдоно турган 7,5 миллиард киловатт саат электр энергияны акырындык менен жүрүп отуруп нөлгө чыгарабыз деп атабыз. Биздин гидросистемалардын баарын куруп бүткөндө, Кудай буйрса 45 миллиард киловатт саат электр энергия болот. Ошонун ичинде 7,5 миллиард киловатт электр энергия бөлүп туруп, эл бүгүн Кыргызстандагы байлыгыбызды, энергия ресурстарыбыздын баарын Кыргызстанда 55 миллиард куб таза суу Кыргызстандан чыгып турат жылына. 7% колдонобуз. Ошолордун баарын бүгүн жыргалчылыгын эл көрбөгөндө качан көрөт? Эртеңби? Карып өлүп калгандан кийинби же башка мамлекет басып алгандан кийинби? Жок, бүгүн Кыргыз эли колдонуп, бүгүн Кыргыз эли ырыскысын көрүп, бүгүн Кыргыз эли ички тышкы карыздын баарын жоюп, карыз кредит дегенден арылып, элдин акчасы кенен депозитте туруп, чет өлкөнү түрө кыдырып, бала бакырасын окутуп, абдан жакшы бир жанагы Скандинавия мамлекеттеринде болуп, өнүгүшүнө алып барсак деген оюбуз бар. Скандинавия мамлекеттерин карап көрсөңөр, бүгүнкү мен сунуштап аткан СКС экономикалык программасы менен дал келишет. Рахмат, Карамбек Садыкович, студиябызга келип, жакшы пикирлер менен бөлүшүп, рахмат сиздерге. Жакшы сөзүңүздү. Көбүрөөк бапылдап сүйлөсөм кечирип койгула. Жок, бул чындык сөз бүгүнкү күндө. Сүйлөй турганда убакыт келди. Сүйлөй турганда убакыт келди, себеби сөздү кесип салган дагы мөөнөт болгон да. Сөзгө жетпей калганда убактыбыз болгон. 5 жыл мага эфир берген жок. Үй түрмөгө камап, журналисттердин баарына жана Фарид Ниязов деген шумшу команда берип, такыр эфир бербегиле, жастырбагыла деп 100 миңден кесип таратып, өзүмдү нарыныма жамандатып атты, элге жамандатып атты. Ошонун баары бумеранг деп айтып экен эл. Бумеранг болуп атат. Орун алмашып атабыз, эми айта турган мезгил келди. Чындыкты чындыкта айта турган мезгил. Ак илет бирок сынбайт экен да. Анын үчүн аманчылык болсун агай, аманчылык болсун. Жогоруда сиз айткан Айчүрөк эжебиздин арты кайырлуу болсун. Рахмат. Мына уреке 2020 Кыргыз элине абдан кыйынчылык жыл болду. Мен Кудайдан тилеймин, Алла Таалам ушу быйылкы жылдагы жаманчылыктардын баарын ушу эски жыл менен калтырсын. Келе жаткан жылыбыз, уй жылыбыз дүйнөлүк термин бар. Мамлекеттик бюджеттердин баарын уйдун желине салыштырат да. Ошондуктан уй жыл келатат, биздин уйубуздун желини чоң болуп, элибиз тышкы ички карыздын баарын жоюлуп, акча каражаты кенен болуп, бир бакубат турмуш болсун ушу жаңы жылыбызда. Бактылуу болсун элибиз. Рахмат. Чоң рахмат. Студиябызда Карганбек Самаков болду. Биздин эфирибиз да соңуна келди. Кечтин кезекчиси Эркин Рыскулбеков.
Значит, imarat.progress. Это пишите в Инстаграме, заходите в этот аккаунт Имарат Прогресс Үйлен и обязательно подписывайтесь на нашего генерального спонсора. Классные сообщения, суперские акции. Ну вот одна из них. Если до 31 декабря вы покупаете квартиру, получаете iPhone, MacBook, либо iPad в подарок. Имарат Прогресс — это наш спонсор. Біздің Имарат Прогресс құрылыш компаниясы біздің башқы демеушіміз. Бұл деген Имарат Прогресске кіресіздер, катталасыздардағы, анан белек ұтып аласыздар. Алар MacBook, iPhone же iPad болушы мүмкін. Бізмен болыңыздар, біздің еш күндің кечі өзінің соңына келіп жетті, көрішкенше.